Аскар Акаев жакында кайсы бир ММКмени жерге көмүп койду? Аскар Акаев жакында өз мекенине кайтуу планы бар экенин Россиянын журналисттерине берген маалыматында жарыялады. Формалдуу тоскоолдуктар жок, бирок менин оппоненттерим менин кайтып келишиме ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатканын байкап, мага каршы маалыматтык күрөш жүргүзүп жатышат. Жакында кайсы бир ММК мени жерге көмүп койду, деди. Атамбаев учурунда ал баары бир мекенге кайтуу планы жок болгонун, жада калса эки агасынын узак сапарга узатууга келе албаганын баса белгиледи. Ал эми Феликс Кулов Facebook баракчасындагы Акаевке Бишкекке келүүгө тоскоол кылбоо керектигин жазып чыкты. Эч нерсе жасабаган адам гана жаңылбайт. Биздин элдин эң жакшы сапаттарынын бири — кечиримдүүлүгү. Адамдагы эң жогорку сапаттардын бири бул кечиримдүүлүк. Манас атабыз да көрсөткөн, бирок азыркы доордун адамдарын көрө албастык менен кекчилдик күч алууда. Бул өзгөчө социалдык тармакта жайылып бара жатат, деди. Ошондой эле ал Аскар Акаевдин келишине тоскоол кылбай, мүмкүндүк берип, ММКлардан маалымат берүүгө шарт түзүү керектигин айтты.